Урматтуу жүргүнчүлөр, Ош Бишкек каттамы боюнча 136-рейс Манас аэропортуна келип конду. Урматтуу жүргүнчүлөр, өзүңүздөр менен алып чыккан жүгүңүздөрдү унутпай алып кетиңиздер. Ош. Ушундай болуп калды, эмне кылайлы? Беш адам керек да. Сразу учабыз. Самолет жаңы, кукурузник да. И алды бош деген, алды бош. Летчик жош. Жол керек 1500 сомдон, нормально. Эми азыр таксилер деле 1500 болуп атпайбы, туурабы? Ошого мына жаңы самолет 2500ден кеттик ош. Ош кетебиз ош. Ош беш адам. Учуп кеттиби? Ой, учуп кеттирби? Учуп кете берет экен да. Летчиги жагам кете берет экен да. Летчиги каякта болду экен мунун? Мен го летчик, э? А сизби летчик? Мен да. Уча элексизби? Кандай уча элекмин, э? А, кудайга шүкүр. Эмнени карап атасыз? Карга экен ал учуп кетип аткан. Неме, уктап калып кечигип учуп кетти деп атпаймынбы? Коюңчу, каргачалык эмес го чоң эле. Ош. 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 Келгенде эле ошташ керек. Ош. Коя тур. Жол кирен сүйлөшүп алайлы. Ака, асман менен жер болобу эле? Жок, эми азыр жерде турабыз, асманга көтөрүлөбүз да. 2500. Ия. 2500. Оо, 2500би? 2500 эмес? 2500. Кой, 2500 менен деле адам учабы? Самолет учат ака. Сага 2500 бергенден көрө мындайынан жөө уруп жүргөнүм жакшы эмеспи андан көрө? Нормально 2500 аке. Кой, мен өткөндө Бишкекке келгенде 1500 менен эле учуп келгем. 1500? Кичине түш. Кичине түшүп коем. 2500 өтө кымбат, түш. 2400 бериң, кеттик ака. Айма, яман түштүң ама. Яман түшүп койдуң ама. А? 1600 аласың, болду. Ошо болот. 2300 бериң, кеттик. Кой, 1700 ал. Сизге дагы эмес, мага дагы эмес. 1800 кеттик ака, басың. Жа, 1750. Жаныңыздагыларга 2500ге отурдум деп койсоң анан ака. А, болуптур, боло берет. Мен жанымдагыларга 3000ге отурдум ам деп бере берем. О, самолетту өзүм жалдап алдым дейинби? А, жок, болбой калат анда. Анда болбой калат. Неме, 3000ге отурдум деп, неме, сумканы коюп атканда мына ушу жүктү коюп атканыңарды түбүнө коюп иштейт экенсиң керек. Үстүрө койгон, сына турган, чыйла тургандар бар мунун ичинде. Жаныңызда кетет, болобу ака? Жаныма койгун, а, болуптур. Болобу? Ошондой. Эң үстүндө. Эң, ай, ай! Эй, жок кылдым го сындырып чыйып. Эмне бар эле өзү мында? Азыр айтып турат элем, а. Эмне бар дейт да таң калып дагы. Телефон бар мунун ичинде. Бар жок чыйып жок кылдым. Ким алат эми муну? Телефон? Телефон кадимкидей эле. Ака, башка эле самолет менен учпайсызбы? Эмнеге? Телефон менен уча албайм да. Эмнеге уча албайсың? Телефон менен учкан самолеттер аэропортко жетпей түшүп калып атат да. Жок, кой, мен ок, муну кара сууга апарып сатышым керек болуп атат. Кара сууда клиенттер күтүп атат, кечигип калам мен. О, кара сууга жетпей калабызбы дейм да. Жок, ну өзгөн перрондан 36дан түшүп калабыз да ака. Кой, мындай катыраак талпынсаң өтүп кетебиз. Жетебиз. Ай, антпай. Онда Өзбекстанга кирип кетип калабыз да. Өзбекстанга? Хуш келипсиз махаллага деп чыгып калбайбы дейм да. Мындай кылайлычы, майли, сен хам нааразы болбо, мен дагы нааразы болбойм. Мындай кылайлы. Ошо сен айткан 2000 берем. Ошентиң. Бир бала кылып алып кет, телефон. Эми алып кетем ака, болду. Клиенттер кетип калып, айнып ит болуп атат. Анда кыжалат болбой, кетем. Макулбу? Неме кылгын? Жана самолетко чыгып атканыңарда мынтип текшерет эле го, мындай тейт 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 деп текшерет эле го. Жана УЗИби эмне деп коет? Томография. Ошонуңа салып текшерип коесуң, каяктан өтөбүз? УЗИ дейт да. Ал аппаратка ишенбей калдык ака. Себеби ал майда чүйдө аппараттарды көрбөй атат да. Анан Майда кийин чүйдө аппарат? Мындай темир тезектердичи. Анан ошого өзүбүз мындай кармалап текшерип атабыз да, аке. Кой, а мен эмнем кармайсың, а мен кармайм, мен де Жок, кармай турган. Бирок сизди кармаштын эле кереги жок экен, өзүңүз айткандайчы. Сизди мындай кылабыз, аке, мындай кылып текшеребиз да, жакшылап жүрсөңүз бул жерге. Бир мүнөткө. Мындай карасаңыз, мен жакты карасаңыз кичине. Так, кичине бурулсаңыз. Кичине. Так, кара. А? А, болду, мына ушундай туруп келчи, кара. А, болду, аке, өтө бериң, таза. Болду, бир жуунуп алсаңыз болду, аке. Эмнени карап атасың, эмнени карадың азыр? Сиздичи жарыкка коюп туруп, алдыңыздан аркаңызды көрүп койсо болот экен. Аркам бар бекен? Аркаңыз бар экен, э? Яман хуник экен амачы. Ошо мен бир бизнес кылайын десем эле, наоборот болуп кете берет, оборот болбой. Сен бир өзүң окутуп керек экен, аркаң бар экен дей берет. Аркам бар экен да. Сага көрүндүбү? Көзүңү ачтырып алышың керек экен сен, э? Жөн жүрбөй көрүп турасың да. Окубайсыңбы? Самолетко отуруң, аке. Болду. Отуруң. Сразу Самолетко. кетебизби? Сразу кетебиз, аке. Бир адам алабыз, кетебиз, аке. Басыраак кетели, бир адам мынардан бери ал. Аке. Сиз отуруп туруң, мен бир адам алып келе калайын. Келиң, Мирза. Мына чыгылектин эле эмнесин жоготту эми мына бул эми. Эмнени издеп атасың эми самолеттен, э? Самолетуң кана? Ушинтип жинге тийишет да булар. Самолеттин ичинде турасыз го, э? А, самолеттомунбу? Отургучуң кана? Туруп алып кетемби? Отургуч? Кечиресиз. Бияка жылып кетип калган турбайбы? Жана Оштон учуп келатып, адам жок болуп калды эле, мал жүктөй келдим эле да. Мал дагы жүктөй бере бересиңерби? Эми пустой келбейбиз го. Батыраак. Таш керек да, качың наракка. Бир адам батыраак ала кетели, а? Сразу кетебиз, аке. Сиз кеңири эч кимге бере бербейсиз. Болуптур, макул. Тезирээк ал, кирейин. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келиңиз, аксакал. Жакшы, балам. Жакшы, жакшы. Жакшы. Ош. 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 Как раз жакшы болду. Отурабыз, кетебизби? Кеттик. Отура электе кетебиз, аксакал. Болду, балам, болду. Болду, Неме, мына. Жол кире канча? Жол кире 2,5 миң, аксакал. 2,5 миң? Э? Неме? Бир 500 сом кошоюн. Жалпакташка таштап койсун, балам. Коюң, аксакал, аэропорт жок. Болуп тур, балам. Ошко жетип алсам, нар жагына Ошо, кетип калам, а? аксакал, Нар жагына нара, кетип калам. Такси менен. Неме, самолеттин ходовой жакшы элеби? Самолетте ходовой болбойт. Эмнеге болбойт? Болот, айланайын. Коюң, аксакал. Болот. Өткөндө бир самолет менен учуп келатсам, асманда мындай мындай болот. Түшүп кетип, кайра мынтип көтөрүлөт. Анан ичимен ойлоп койдум, а кысталак бу. Кыргызстандын жердеги эле эмес, асмандагы жолдор деле түгөнгөн турбайбы деп койдум анан. Жердегини оңдой албайт, асмандагы вообще оңдолбойт болуш керек биздики. Ошентип койдум, балам. Ходовой зор, аксакал. Жакшы, балам? Жакшы, А, өтө жакшы, жакшы. балам. Неме? Уролог аягында. Оң жагындабы, сол жагындабы? Мынча сурадыңыз, аксакал, эми. Эми сураш керек да. Оң жагында болсо отурбайм, айтып коеюн. Эмнеге? Айналайын, жана Ош Бишкекке каттаган уролу оң жагында степ деген машиналарыңар бар го. Кыргыздын жарымы кырып бүтмөй болду ошолор. Ал жагыңыз туура, аксакал. Ар жума сайын 7ден, 8ден, 10дон авария кылып өлтүрүп атышат. Туура, туура. Мына баягы күнү эле Кочкордо да 5 адам дагы. Туура. Эми Каягында уролу? Ортосунда. Ортосунда. Болобу? Неме? Неме, мен отургандан сәл сол жакка жылдырып аласың, а, балам? Ошондо макул болосузбу? Болду, аксакал. Болду, болду. Сиз жакшылап бир чечиниң, мен текшерип коеюн сизди, э? Мен үйдөн чечинип келгем. Мына, көйнөк, ыштан, ыштандын ичинде эч ким жок. Мени кемпирим кийинтет да. Тур, мени кийинтип кой, аэропортко баратам десем. Бара бер, аэропортко барганда баары бир чечиндирет деди эле. Кийимди колтуктап алып келе бердим ошо боюнча. Эң кызыгы, азыр аэропортко кирип келатсам, аркамда эки бала кирип келатты. Аксакал, эмне чечинип алгансыз дейт. Биринчи жолу аэропортко келиш окшойт алардынчы. Кантер экен деп мынтип койдум. Азыр аяка киргенден кийин жып жалаңач кылып, чечиндирип текшерет десем, баягы балдардын бирөөсү мынтип коет: «Туу, алки путту жууп алыш керек экен», — деп коет. Андайлар көп болот, аксакал. Эме кылып коелу, аксакал, текшерип коеюн, а? Баягындай эмне, текшерип койчу элең мындай. Жок, ал аппаратка ишенбей калдык, аксакал. Ошон үчүн өзүбүз ар бир келген клиентти кармалап текшерип атабыз. Карма кой, балам. Мени кармалаганга болбойт, эй, кой. Эмнеге болбойт? Кой, менин кытыгым бар, балам, кой. Коем. Кой. Жок. Эй, кой. Мен сага эмес, мен үйдө кемпириме карматпайм. Коем, жакшы эле кемпир. Ишенбейм. Үйдө бала чака барбы? Бар. Канча? Бирөө. Эмнеге? Кытыгың келип атса, бирөө болот да. Түшүндү го, эмнеге дейт да. Эй, аксакал, жаман күлкүлүү аксакал экенсиң. Мына эчтеке жок, мына эчтеке шыгырабай жок. Таза. Таза. Калпакты бир көтөрөйлү. Мына калпак, чач, чачтын дагы аркасы түшүп калган, мынакей. Болду, аксакал. Чачын өстүрө турган жол бар, аксакал. Эмне кылып? Чеснок бар го, сыйпай бериң. Чеснок сыйпай берип, сыйпай берип, наоборот, чеснокко чачылып кетти. Ошо боюнча калып кетти. Болду, өтүң, аксакал. Болду. Отура берейинби? Отуруң, аксакал, болду, сүйлөш. Болду, балам, рахмат. Текшерет элем, кытыгыңыз бар экен, аксакал. Ооба, балам. Текшерген жокмун. Кытыгым бар. Караган адамды кытыгылап эми, балам. Неудобный кылбай. Да койсоң. Чындап эле кытыгы бар экен. Текшерип көрдүм, аксакал, эми, тамаша, тамаша. Тамаша, тамаша. Текшерип көрдүм, кытыгыңыз барбы, жокпу деп, аксакал, эми. Атам, азырайын, акмак өлөт мынабу. Кайра-кайра тийишкениңе караганда сал подозрительныйраак окшойсуң сен. Өзү дагы көгүш костюм кийип алыпсың. Тамаша, тамаша, аксакал. Тамашалап койдум, аксакал, тамаша. Отосун эле киши келип алып кайра тийиш. Өлөт мына акмак атаң. Тамаша, тамаша. Эмне саңдап атасың? Тамашалап койдум, аксакал. Акмак атаң өзү. 70ке чыккан чалдан эмнени үмүт кылып атасың сен? Тамаша, тамаша. Акмак атаң өзү. Тамаша. Уялбайсыңбы атаңдан эле киши? Тамаша, болуп турам. Соо эмес атаң. Алдап соолап эрге берүүчү неме экен? Болду, отур. Уялбайсыңбы атаңдан эле киши? Болду, аксакал, кечирип коюң. Кайра кайра ысаңдайсың берге. Тамашалап коюң. Эмне, көңүл көтөрүп. Баланын нервин качайт. Болду, аксакал, тамаша. Турай. Өзүм нервим качайып келет. Отурат былчыйып. Өзүңөн улуу адам келатканда место бошотпайсыңбы? Көрбөй калыптым да, аксакал. Мениби? Ооба, сизди. Сен мени көрбөй калсаң, борончунун жөнүнө эле тебелеп аласың го мында. Акмак атаң. Азыркыларда ыйман кетти. Илгери аксакал автобуска чыгып келатса, жаштар ордубуздан туруп турат элек. Азыр андай эмес экен. Азыр аксакал автобуска чыгып жанына келсе, аксакалды карап туруп, резко уктап калышат экен. Ошончолук тез уктойт. Адам өлгөндө деле анча тез өлбөйт, Шалак эле кетишет экен ошондой. Аксакал, эми мындай кылыңыз. Как раз сиздин чыкканыңыз жакшы болду. Мына жаштарга кеп кеңешти берип туруңуз, аксакал. Мен дагы эки адам алып келе калайын, аксакал, а? Эй, эй, эй. Сен азыр эле сиз отурсаңыз жылабыз деп аттың эле го. Ошо сизге чейин эки адам келип кеткен да. Эдириса салып келем деп эле, аксакал. Унутуп калган го. Таза акмак го. Ооба да. Летчиктериң эле аферист болуп калган окшойт. Эмнеге? Жана Ош Бишкектин таксисттерине окшоп. Эмнеге? Жана Ош Бишкектин такси ал оны кыз сага караштуу. Сени узатканы келгендерби? Сиздин небереңиз окшойт, сизди узатканы келген. Эмне, сени акыркы сапарга узатып аткансың, гүл көтөрүп алган. Жок. Ал, тур, алып кой. Тур. Магабы? Ошо акыркы сапар сиздики. Алып кел. Таза жашоодон үмүт түздүң го, кызым. Кел, өп коеюн. Мени карачы, мындай кылчы. Рахмат, кызым. Дагы жакшы колуңузга берип кетти, путуңуздун түбүнө койбой. Мен сага эстелик белем путум түбүнө койгудай. Мен деле ошону айттым да. Э, буларың деле аферист болуп калган окшойт. Летчиктерби? И, жана Ош Бишкек каттаган таксисттер бар го. И. Нак аферисттер ошолор. А? И? Э, барсаң, колуңа сумкаңды жулуп алат да, багажга салып коюп, «Аксакал, отурсаңыз кетебиз», — дейт. «Сиз отурсаңыз эле жылабыз», — дейт. И. Отурдуң, энеңди чукоргондон көрдүң да. 3 саат отурасың ошол жерде. Тамак ичкени кетти дейт, единица салганы кетти дейт, коробка алганы кетти дейт, ошол жерде отурасың акча ошол жерде. И. Нак аферисттер. Жанагы афер деген сөз бар го, балам. И. Ушул өзү шофер деген сөздөн алынган да. Шофердин эле шысын алып койсоң, афер да нарагы. Бул летчиктер деле афер болуп калыптыр да. Ошондой эле болуп калыптыр булар. Расың көрө, аферлор. Ошкобу, аксакал, сиз? Я. Ошкобу? Шамал сайдан түшөм. Сен уктуң беле, жолдон бир жерден остановка кылат самолет. Бир жерде чычкандан токтоп чай ичип албайсыңбы? Билбейм, мынау летчик 30 атырдан бир токтойм дегендей кылды жана. 30 атырга түшүп калам деди, түшүнбөй калдым да. Билип туруп кайра сурап коет. Өзүң студентсиңби? А, жок, студент эмесмин, мен бизнесменмин. Сенби? Бизнесмен ушундай көтөрөм болсо, студенттер жазга жетпей эле кырылып калат го быйыл. Кийимиңби бул? А, жок, кийим эмес, бул телефон. Телефон? Телефон. Койчу, анан обу жок, ушунча чоң телефон көтөрөсүң эми. Обу жок болуп кетет экенсиң анан. Баягы неберем бир телефон көтөрөт, бир кийинтей этем. Э, бул эмне деген телефон десем, мынтет. Фотоаппарат, камера, дагы эмне бирдемеси бар деп коет. Сеники менен фотоаппарат, камера, холодильник, спальный менен кошобу? Жок, аксакал, сиз туура эмес түшүнүп калдыңыз. Мунун ичи толтурат телефон да, майда телефон берки. Сотовый телефон. А, ичи толо телефон. Телефон. Муну каяк? Саткан алып кетип атам кара сууга. Неме, мына сумкаңы машинадан салып берсең болбойбу, балам? А, жок. Шоферлор өзүңүз айткандай эле афер болуп калыптыр. Мына кетип атам, мына жолго келип калдым, мына кайрылам азыр деп чайды ичип отуруша берет экен. Кой дедим ата. Кеч жеткизет экен. Кийинки рейске эле чыга бербей. Э, балам, мунуң машинадан эле салып берген. Аксакал, машинадан салып берсең болбойт экен да. Ичинде сындырып, чыйып, бир бела кылып, брак кылып алып барышат экен. Өлүп кет, өзүң өңгөр. Ооба. Телефонуң чачылат. Каяка чачылат бул, аксакал? Чачылганын көрсөбүз айтамбы? Чачылса дагы терип алам муну жакшынакай кылып. Сен телефонуң терип аласың же туугандарың сени терип алабы? Телефон албайсызбы, аксакал? Я. Телефон албайсызбы? Жок, рахмат. Арзан телефондор берип берем, тааныш болуп калдык, Айфон, Самсунг. Жок, рахмат. Жок, атам башынан телефон алам мен, кой. Жок. Арзан берип берет элем да. Балам Бишкекте аэропортто иштейт. Анан? Ошол былтыр 10 телефон берип берген. Терип. 10 телефонуңуз барбы? Турат, документ жок, алып барып сатып берсем. Документ болгондо сатмак экенсиз, а? Ушинтип отура беребизби? Билбейм, летчик дагы единица салып келем деп кетти эле, эмне кайра бирден салып атабы единица? Азыр бирден да ушундай разливной да чыгып калганбы? Разливной ичип ам калышкан азыр. Келди. Разливной. Келди. Мына. Ооба, досум, тоюңду билем. Тоюң эртең го. Келип калам Бишкекке, ооба. Келип кал. Иә. Бүгүн? Мен Ошко клиент алып алдым го. А? Майли. Эми калам да тоюңа, ооба. А клиенттерби? Отуруп турат да, Эртең келем деп коям, болду, отура берет. Бир бала, бир чал. О чалдын кийими жок, эч жака бара албайт. Болду, досум, азыр мен неме кылып туруп кайра сага чалам, майлыбы, досум? Давай, давай, давай. Так, аксакал. Гүлдү ким алып чыкты самолетко текшербестен? Этият кылгыла нарак бирагыны. Мени неберем узатып келди. Небереңизби? Небереңиз болсо майли. Так, аксакал, мен сүйлөштүм. Так. Бүгүн учпай калдык. Неге? Эртең уча турган болуп калдык, аксакал. Эртеңге чейин эшекте калабызбы бу жерде? Аксакал, мен азыр Ош менен сүйлөштүм да, аксакал. Ошто дейт, Ошто. Ошто тизеден кар. Мына мунуну жерсин, ким айтты сага? Ким айтты сага? Мен жөнүндө жалган дурдура бересиңерби? Мен азыр сүйлөштүм, аксакал. Мен жаңы эле Карим менен сүйлөштүм. Ошто 18 градус ысык деп атат. Ой, аксакал, аэропорттун өзүндө кар болуп атат. Ошо Карим аэропортто кар болчу да? Карим о эшикке кыскасы ол кар, той, туман болуп бир беле болуп атат экен. Карбы же туманбы же тойбу? Кайсынысында кетебиз өзү биз? Бишкекте той, биякта туман, кар болуп, жамгыр ар беле болуп. Кыскасы эртең учабыз. Погоданы эми өлтүрдү го бу. Аксакал, самолет сизге тапшырдым. Мунун Кудайдын башына айлантып койду го бу. Жамгыр дейт. Жамгыр, кар, погода, той. Той деген кандай погода болот өзү? Үнүңө өчүрүп отур сен. Түшүрүрөм азыр. Түшүрүрөм азыр сени. Өзүң зорго чыктың. Ал өзүң жалтырап алып зорго чыгардың го. Онан үнүңө өчүрүп койду деген аксакал. Отурбайт дагы болчумун мен, өзү туруп алып деле кетет элем. Жөө кетип элем болбой эле алып алдың өзүң. Экөөң абысынсыңарбы? Аксакал, самолет сизге тапшырдым. Эртең эртең менен 7де келем, аксакал. Мына туалет бар самолетте. Алдайт. Болуп турбу, туалет бар. Кеңири эме кылып турасың. Эй, сен эртең менен келгенче зеригип өлөбүз. Жана Wi-Fi'ң барбы? Wi-Fi'ди башыңа тартасың, андан көрө чай-пай сурабайсыңбы? Жок, сурап койдум Wi-Fi. Сону? Самолетте туалет бар. Ошо чай-пай ичсең барасың бир киши туалетке? Бере турган чайы жок, анан туалеттин адресин айта. Сен омур отурушуң, чай эмес, суу ичсең деле 4 айда бир баргыдайсың туалетке. Акмак адам. Wi-Fi суран чай-пай сурабайсың андан көрө. Эми отурабыз дедим да. Өлүп кетсин, алып чык Wi-Fi'ңан. Ичебиз. Ал аксакал иче турган эмес ал Wi-Fi. Ичпейт аны. Анда алып чык, жейбиз. Ой, жебейт дагы, ичпейт дагы аны. Жебесе ичпесе атаң башына сурадым го анда аны. Эми интернет чукуп отурабыз дедим да. Интернет чукулагандан көрө ушу самолет айдаганды үйрөнүп койбойсуңбу? Элдер о айга учуп атат. Өзгөндүктөр. Сен келесиң, учуп турган ош куша албай отурасың. Жок, эми мен билем, мына самолетту учурганга окугам мен. Я билсең, эмне отурасың, учура бербейсиңби анда ме? Жок, мен го учурушун учура берем, аксакал. О, летчик калып кетип атпайбы биякта тойлоп. Өзүнөн көрсүн, жок кой, өлүп кетсин. Өзүнөн көрсүн. Ал 2 күн тойдо жүрсө, биз 2 күн отурмак элек жерде ме? Айдай бер. Сиз жооп бересиз. Самолетке мен жооп берем, айдай бер. Сиз жооп бересиз. Неме кылабыз? Ошко жетип алып, кайра бирөөдөн мингизип беребиз. Ой, аксакал. Ошкогу барышын барабыз. Анан бизге аэропортто уруксат берип кондурабы? Кондура берет. Эми уруксат Бизде берсе. сурабайт, каяктан келаткан самолет, ал кимдин самолету, ал эмне алып келатат, эмне жүк, кимдин жүгү бизде. Коно бересиң бар. А, коно бере, бош жер болсо эле. Кыргызстан наш общий дом деп коет. А, болду анда, сиз жооп бересиз, аксакал. Самолет айдай бер. Болду, айдайм, аксакал. Аны күтүп отурасың. Ооба. Отурмак беле карап. Ремень тагып алың, аксакал. Я, Ремень тагып алың дейм. Сен каерден көрдүң ал ыштанга ремень такканды? Жок, эми тагып ала бербейсизби? Азыр учабыз, аксакал. Сен ушу ыштан шыпырылып кетип учасыңбы сен? Мунун мындай резинкасы бар. Тартып туруп түйүп койгом. Анда ошо түйүлгөн жеринен кармап алың анда. А, болуптур. Даяр тур. Айдай бер. Ал акмак 2 күн арак ичип жүрсө, отурмак беле. Ооба, да, жүргүзүп алайын. А, мына жүрдү. Оо! Окугам да. Молодец. Оңой да мына учуруш. Мына мен кудай акшар берсин, жаман ойноп. Алдын кара сен. Жаман жетип алалы. Аллаху акбар. Даяр туруң, көтөрүлөбүз азыр, аксакал. Кармап алайынбы? Көтөрүлдүк, аксакал. Көтөрүлдү? Ооба, учтук. Болот экен го учса. А, болот, аксакал, учуп жүргөндө. Амбей. Амбей. Неме? Е, балам, дөңгөлөгүң түшүп кетпедиби? Ай, жок, көтөрүлүп атканда сәл пасыраак көтөрүлдүм окшойт. Түп ашууга баллон тийип кетти. А, эчтеке эмес, балам. Элдер заборго тийип калып атат го. Ооба. Андан сен жанында сеники түп ашуу болуп атпайбы? Ооба. Кийимди куясың. А, түп ашууга тийип жүргөнбүз деп коесуң. Ооба. Ошол, балам. Э, аны күтүп отурабызбы? Ооба да. Кыңыраган карашат болуп сүйлөшүп жетип алабыз. Ооба. Мен да тойго барышым керек. Ооба. Кетип калабыз эми секирен. Эми алыс жолду жакын кылып сүйлөп кетип турсаңыз, сүйлөп кетиң эми. Мен сага баягытан бери ырдап берип атам анан. Түшүндү го? Жок, эми каяктан болосуз, шаарга эмнеге келдиңиз, атыңыз ким дегенде мындай өзүңүздү тааныштырып кетпейсизби эми? Өзүм Жалал Абадтан болом, балам. А, жакшы, Жалал. Сузактан. А, уккам, уккам, уккам. Ааламга кеткен жол Сузактан башталат дечү эле го. Ошол жерден, балам. Жол дагы эле ошол Сузактан башталып атабы? А, жок, биздики 5 километрден эле токтогон. Токтоп калыптыр да. Ооба. Эми каяктан башталат имиш дейт? Эми билбейм, 2-3 күндөн кийин Кара Кулжадан башталат имиш го. А, жакшы экен да, Кара Кулжадан башталса. Каягынан башталса дагы баары бир через Сузак өтөт да. Ооба, туура, туура, туура. Сузак менен меймандос келебиз да. Ооба. Курговой деген жерибиз бар. Ошол жерде катар кафелер куруп койгонбуз. Ошол жерден тамактандырып, келгендикине кеткендикине карын тойгозуп жөнөтүп коебуз. А, жакшы. Келген клиентти тосуп алат ошол жерде. Меймандос балдарыбыз бар. Ламон бар, ламон, ламон бар деп күтүп алат. Эмне бар деп? Ламон бар деп. Ал эмне тамак? Лагман дейм. А, лагманбы? Аны биздин балдар ламон деп коет. Ооруңар грипп окшойт, а, лагманга тили келбей ламан деп. Э, сенин ишиң менен лагман берди, ламан берди, курсагың тойсо болду да, жеп кете бер да. Жеп сурап койдум. Ошол. А, жакшы, аксакал. Бул жана самолетко чыгып атсаңыз, көзүмө жаман жылуу көрүнүп, тааныштай көрүнүп атпайсызбы? Жылуу көрүнүп? Мына кийимди атаң башына жылуу көрүнөбү? Тоңуп калайын деп отурам. Жылуу көрүнүп дейт. Сиз Тааныш көрүнүп дебейсиңби? Тааныш көрүнүп да. Каерден көрдүм деп коем. Көрсө, Сузактанмын десеңиз, эсиме түшүп атпайбы? Жана Сузактагы 120 кою бар чабан аксакал сиз эмеспи? Сиз, а? Жетим өлүмүш болуп кирип келе атат. Точно ушул. Мен. Жакшы. Койлоруңуз жүрөбү, аксакал? Өлүп калмак эле, жүрөт да койлор. Жайы менен жайлоодо болду койлор. Сентябрдын 2-синде сарайга алып кирдим. Жакшы. Жайлоодо жүрсө, жылтырап семирип келсе керек, а? А, семиз келди. Ошо. Семиз келди. Эй, экөө бооз келди. Төлөм жакшы болот экен да быйыл, а? Кудай кааласа. Жакшы. Эң башкысы, жаш чабан алып койдум, жаңы. Жакшы кылыпсыз. Жаңы чабан алып койдум, жаш. Эми жанагы семирип келген койлор баш бербей баган эме. Ооба. Жакшы кылыпсыз. Эй, кой экен да, аяка, бияка качат экен, ошолорду кайтарат да. Жакшы кылыпсыз. Ооба. Неме, текеңиз эмне кылып атат? Текеңиз жүрөбү? Эмне, асманда эле таканы сурайсыңар, жерде деле таканы сурайсыңар. Жок, эми сурап койдум да, сиздин текеңизди макташат, жакшы теке деп аябай. Таканы камап койду. Аны эмнеге камап коет? Кошунам орус. Аферис, алкаш. Ошол така ошол орустун кашасына кирип кетип, ошол орустун 300 бо бедесин жеп койгонмуш, айнана. Жалгыз өзүбү? Ат эмес го, ал жеп койгудай. Ошонун сөзүнө ишенип, биздин айыл өкмөт таканы камап койду. Эми эмне болот десеңиз, такаңыз, а? Мен ойлогом така болгон жок, азыр мен койлор эмне болуп атат деп атам. Койлор эмне болот экен? Койлоруңуз эмне болот? Баардыгы таканын аркасынан ээрчип оттойчу болчу да. Така жок, каяка оттойт? Така жок, баягы бир 50-60тай мөңгүнүн үстүнө чыгып кеттир. Ошол жактан айдап түштүм. Эми ошол. Жана семиз кой баш бербейт да. Ары жака кеткен, бияка жүгүрөт, бияка жүгүрөт. Кой экен да эми. Кой да. Кошуналарым көп. Менен ылдый жакта бир колотто кошунам бар, Казакбай деген. Ушу койлордун айынан кашасын тосуп алды акмак. Эми каяка жайып атасыз койлорду? Бияка Тескейге жайып атам. Тескейге? Биякта Кочкорбай, Ташболот, Сартбай деген кошуналарым бар. Алардын кашасы ачык. Ошол жака оттоп атат. Жакшы. Баягы күнү жаңы келген чоң ошо Казакбайдын кашасынын жанында Казакбай экөө сүйлөшүп туруптур. Менимче ачат го дейм кашасын. Сүйлөшүп атса ачат. Чабан ишке жараган атат бабайым. Ошол. Балам. Кондур эме. Неме, кондур үчүн кондура берем, просто аэропорт көрүнбөй атат. Аэропорт көрүнсө эле коном деп кеттим. Жайнан эми мында, көрдүң мына катар чырактарды. Ошол катар чырактар аэропорт ошол. Аэропортпу мына? Мен ойлоп атпаймынбы, Оштун кире бериши окшойт деп. Оштун кире бериши Мырзахматов кеткенден эле өчкөн. Аэропорт экен да? Билет анаке. Ошо киши кеткенден эле шаардын ичинде зажигалканын аркасы менен жүрүп калганбыз, жандырып алып мындай кылып. Ошо көрүнбөй атат да, караңгы болуп эле. Мырзахматов кеткенден кийин шаарда зажигалканын авторитети жаман көтөрүлдү да. Болду, ушул аэропорт баксакал. Кондур жерге. Болду, конот, кудай кааласа. Конот дейт, сен кондурсаң конобу? Жок, мен учурганга эле окугам, аксакал. Кондургандачы? Конгонго келгенде мына красин түгөнгөндө өзү конот да. Сом эсе керосин түгөнгүчө учуп жүрө берем мен асманда. Тамаша, аксакал, тамаша. Акмак го мен. Эми учурганга окуган конгонго кантип окуйм? Ошентип айт, балам. Кондурабыз, аксакал. Даяр туруңуз, аксакал. Кондур. Резинкаңызды кармап алың. Ушу резинкага жаман кызыктың да, балам, сен. Конобуз да. Мына, кармадым. Даяр туруң. 500 метр калды. 300 метр. Кач, эй, кач. Чеке, чеке. Мына конуп атабыз, аксакал. Даяр туруң, аксакал. Мына. Ана. Кондубу? Кудай кааласа, коноюн деп калдым. Мына кондук. Телефон чачылбадыбы? А, жок, мына. Анда тирүү экенбиз анда. Ооба. Болду, кондук. Болот экен го консо. Урматтуу жүргүнчүлөр, Бишкек Ош каттамы боюнча 136-рейс Москва шаарына келип конду. Ушакка чейин учасың, макмак. Айбана таң. Ушакка чейин учасыңбы? Айтам, ушу сал көбүрөөк учкандай болуп аткам. Мен билгенден Ош Бишкек көтөрүп эле кайра конот эле. Неме, сиз да, аксакал. Койлоруңузду айтсаңыз, аласыз. Коюңуз, коюңуз. Койлорду. Койдон башка жок сурай турганың. Эч ушу койлордун аркасында бир жакшы нерсе болбоду. Ооба. Коюңуз анча көп экен да. Майли балам, эмне болсо тынч аман конуп алганыбызга шүгүр. Ооба. Москвада деле биздикилер. Москвада деле биздикилер. Как раз мен эки балам Москвада. Жакшы экен да, по пути тийип мындай жол кача кабар алып, ошолордон кабар алганча доширактан жеп алып кетип калабыз, балам, а? Болма, мен жүрүң, аксакал. Балам, жүрө, балам. Москва. Жаңырткан күлкүсү толук элим бар болсун, толой болуп байлыгың, токойнунда мал толсун. Ден соолуктун булагы күлкү экенин билип жүр, кайгы муңду унутуп сен капаланбай күлүп жүр. Ден соолуктун булагы күлкү экенин билип жүр, кайгы муңду унутуп сен капаланбай күлүп жүр. Карыткан кыргыз элим бар болсун, кыдыр болуп жолдошум, кырман толодан болсун. Ден соолуктун булагы күлкү экенин билип жүр, кайгы муңду унутуп сен капаланбай күлүп жүр. Ден соолуктун булагы күлкү экенин билип жүр, кайгы муңду унутуп сен капаланбай күлүп жүр. Hey! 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 Yeah! Бешиликтен тапамыз, болбос экен капаңыз, көрүшкөнчө кол булгап, коштошолуп кайтабыз. Ден соолуктун булагы күлкү экенин билип жүр, кайгы муңду унутуп сен капаланбай күлүп жүр. Ден соолуктун булагы күлкү экенин билип жүр, кайгы муңду унутуп сен капаланбай күлүп жүр. Ден соолуктун булагы күлкү экенин билип жүр, кайгы муңду унутуп сен калпак кийип күлүп жүр. Hey! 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 Концерттин катышуучулары: Каныбек Разыков, Ильяс Иманалиев. Концертте катышуучу Кутул агайыбыз Ирек Кыдырбаев. Концерттин коногу ырчы, маданияттын мыкты кызматкери, обончу Равшан Момунов. Жыбара Нуракова. Жана ошондой эле бүгүн концерттин себепкери Тынар Курбаналиев. Тынар Курбаналиев. Рахмат. Рахмат. Равшан, менден алган саатың канча болду? Мындай кылчы. О. Саат 11:30 болуп калыптыр. Жатып кетиңиздер эми. 10:30бы? А? 10:30 болуп калды. Жатып кетиңиздер эми. А? Азыр баарыбыз чогулуп сыртка чыгып туралы. Ана могу жерде иштегендер могу жерде шыпырып төшөк салып берсе, сүйлөшүп жатабыз да, үйгө барганда эмне иш кылмак элек. Кел демей бар, кет демей жок. Бирок кыргызда дагы бир жакшы сөз бар экен: көрүнгөн тоонун ыраагы жок деп коет. Бүгүнкү концертибиз дагы ушуну менен соңуна чыкты. Кайрадан сиздер менен январь айынын 1-инен 5-ине чейин жаңы жылдык концертте жаңы программа менен жолукканча аман болуңуздар, жакшы жаап жайдырыңыздар, келген карабыңыздарга ыраазы болуңуздар. Чоң рахмат. Кудайым бөйдөгүздөн алыс кылып, үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Жолугушканга чейин аман болуңуздар. Концерттин продюсери Жумаш Абдылдаев. Кол чабы. Оператор Йома Жээнкулов.